Мен баардык үйлөнө элек жаш жигиттерге айткым келет: эркек болсоңор, эркекче жүргүлө. Үйлөнгөндөн кийин катынды катындай кармаш керек. Катының айт дегенде зуйт болуш керек, зуйт дегенде айт болуш керек. Эркекче дэң дүң, тарс айттыңбы, турс жүрүш керек. Эркекче мондай катын дегенде катындай эле кармаш керек, жестко. Жеңеше чалып атсаң. Айкабы? Алло, а? Ооба, носки лерин мен жууп кеткем эртең менен, сен уктай берсин деп. Рахмат. Ооба, жаным, 12ден. Ой, койчу, качан кечикчү элем? Кечикпей, я акырын эле айтсаң, угулбай атат. Макул. Просто менин аялым төрөгөн. Төрөгүчө жестко эле кармаш керек, даң дүң даң даң эле катуу кармаш керек. Чалбай элеби?